Ислам мамлекети соушкелер уйму бир ай ичинде нефт сатуудан 40 миллион доллар киреше табат. Бул тууралуу АКШнын мүлк казыналыгынын өкүлү Лондондогу жыйында билдирди. Маалыматка ылайык, нефтин көпчүлүк бөлүгүн Сирия президенти Башар Асадтын тарапташтары сатып алат, андан кийин Туркияга жиберилет деген докладын окуган. Нефт сатуудан аталган соушкерлер тобунун кирешеси жыл башынан бери 500 миллион долларды түздү. Мындан бир аз мурдараак АКШнын учурсуз учактары соушкерлердин казына эсепчисин жок кылганын ачыкташкан. Белгилей кетсек, АКШ башында турган эл аралык коалиция бир жылдан бери Сириядагы жана Ирактагы соушкерлерге карата аба соккуларын жиберип келет. Туркиянын атайын кызматы Анкарада теракт уюштурган кылмышкерди аныктап издөө жарыялады. Күч түзүмдөрүнүн билдирүүсүндө өлкөдөгү жардырууларды Ислам мамлекети соушкерлер уюмунун активдүү мүчөсү 33 жаштагы түрк жараны Илхан Баалы уюштурганы маалым болду. Ал биринчи ирет 2002 жылы Аль-Каида террорчулар тобунун мүчөсү катары кармалып 2012 жылга чейин камакта отурган, андан соң Сирияга кетип Джебхатан Нусра жикчилдер тобуна, андан ары Ислам мамлекетине кошулган. Туркиянын күч органдары баалынын артынан 2014 жылга чейин күзөтүшкөн. Өткөн жылдын аягында ал из жашырууга жетишип, жыйынтыгы Анкарадагы чоң терактка алып келди. Учурда түрк бийлиги Илхан Баалы тууралуу маалымат үчүн 1 миллион доллар сыякы убада кылды.